Айтсаң абыдан тайбай туруп шаңынан, Кудай жалгап буюрса, токтогонун билерсиң. Кечээки жуманын аткан таңынан арыстан эрдим бүгүндө, баянын айтып берейин. Көктөн бери биздерге көктөп туруп көп келген аянын айтып берели. Айткыла, чыңгалайык, каягын айтып берели? Калпып кепти көрөлү, айткан кепке көнөлү. Кадырман журттун алдында Кабылан эрдин жөнүнөн чын дилиңен көнүмөн чындап айтып берейин. Азыркысын сурасаң, Талгардын башы тал чоку, уулу ялуу кең чоку. Обол кудан бер карай оёндор бары баш желе, оозу түк туңурдан, орою суук доңуздан, далайларың бас желе, жанагы дардактаган кытайдын далдасын минтип баш желе. Өлбөгөн жерден калышып, өрнөктүү уруш салышып, өзүң көргөн кутайдын өмүлүп жаткан чытайдын өнөрүң артык бытайдын. Бул кылыгын билем деп, уюлгутуп кирем деп, ую болсо тием деп, убара чаркы чыңырон алаткак менен жез тумшук далайларын билем деп, дардестерим бүгүндө заңкылдатып ием деп, айбатың алган аламды камбыл эрлер бар чекен, кыргыз менен кытайдын чеги болгон тал чоку, ошондо түнөп ал чекен. Алып учуп дардактап, аламга батпай барбактап, азыркысынан таңдап алуучудан беш бетер адам көрбөс кызыкты, салуучудан беш бетер ай тийгенде жаркылдап жануучудан беш бетер эртеңкинин оозунда калуучудан беш бетер айрандай кылып уютуп чалуучудан беш бетер эч жүрөгүң куйкалап, азыркысын майдалап, мажестерин кайдалап салуучудан беш бетер менмен деген эрендер. Талгардын башы тал чоку, тамаша куруп келчекен. Талайы тайкы немелер кордукту көрүп Кытайдан, кайраң артка желчекен. Ажалы жоктор береги, ардактаган катынын, ошондо жүзүн көрчекен ал дейлеген баласын, ак жүзүнөн өпчекен, агызып жашын төкчекен. Суу тегеретип башынан, ошондон апалары сепчекен. Анан ошондой кылымда ала албай келген Кытайга арыстан Манас, көк жал шер ак куласын булкунтуп, атырылтып, жулкунтуп, обону жарган илеби. Оюн эрдин эрдигин, тең келбеген шердигин эмки журтуң билеби? Баянын айтып барчага, уран кылып жүрөлү уюлгутуп ушунда, аркы терки жүрөлү. Арыстан Манас, көк жал шер, эр сыргак, жанындагы Алмамбет баягы чак эткендей көздөнгөн, чагылгандай сөздөнгөн, чуу чапкандуу чубагы, чуулгандуу чунагы, ар качандан бир качан чуу көтөргөн унагы, көктекесин каргытып, бу көсөмдүгүн арбытып, көңкү журтту дарбытып, кыйла кызык салчуң эр. Ошо кезде шыпшынып, шымаланып, ыкшынып, аркы теркиң барчуң эр, тулпардын оозун бурганы, туйгун эрдин баарысы туурага барып турганы, тал чокуда бөйрөк таш, көк жалдар шого таянды, эриндер кайдан аянды? Эрмек кылып айталы эзелкиден аларды, эмесе журтум бүгүндө энчисин терип аларбы? Уйкуга көзүң илинип, көшүлүп жатып алабы же болбосо желигип, дене бойду тердетип, акыл эсти желдетип, көнө бойду дегдетип, кулак төшөп алабы? Куруган дүйнө кантейин, куранга бүткөн курган баш, курдашы болгон алмаңдын кабарын айтып алабы? Азыркысын Алмамбет сараласын каргытып. Сырттандыгын арбытып, азыркысын төрт ойрон, жанындагы жабагы, жандан артык талабы, жампайып жатып калабы? Жаңжуңдун жери туңшага, жаңжалдың артык салабы? Жага алмай куштай кайкышып, чет бучкагын кытайдын, көз кырын салып байкашып, көктөн учуп айкашып, азыркысын учарбы? Нур кызынан бежиндин коюн толук учарбы? Ошол кезде жойбуру тал чокуда бөрөк таш, бөрөк ташка барганда, ай көлүңдүн айбан боз, айбан бозду телчитип, жанына бирге буданды, айбанда болсо тууганды, карт күрөң менен сарала көк текенин ээрчитип, эрин алып жайдактап, чийдер салып баймактап, бирин калбай айдактап, ат откоруп чалыптыр. Тал чокунун жонунда кара байыр казанат, калбыр өпкө жез канат, чылгый тулпар бүгүндө, чөбүнөн бүгүндө ото чалып алыптыр, ойноп кунап калыптыр. Азыркысын сурасаң, аныктап кебин курасаң, аркы теркиң арстандар, кечегисин сурасаң, кечең Ороздунун Чагатай, Чагатайдын чын аты, азыркысын эр сыргак, ар кандай ишке шер сыргак, белге таңуу бел сыргак, көөдөнүңө дем сыргак, күнкү журтуң ким сыргак, азыркысын эр сыргак, канжыганың алыптыр, аш тамагын жайнатып, чай досто чайын кайнатып, ошондо жана туйгундун көзүн жайнатып, аш тамагын кылайтып, жайып турду, көрдүңбү? Ак дасторкон бетинде ойрондордон тышкары кайып турду күндө. Азыркысын сурасаң, аныктап кебин курасам, арыстан эрдин барысы, жанагы себилдүүсү 84, серп алган жагы жалын өрт, 40 чоронун колдошу, акыреттик жолдошу, 40 чилтен деген бар экен, кызыры келген чак экен, кылымдан ашкан чак экен. Ан ошондо 40 чилтен 40ка бары тизилип. Көргөндүн күнүң үзүлүп, эки көзү сүзүлүп, азыркысың көк жалдын артыктыгы билинип, ашып шашып бир сыргак атка жеңил тайгачак, эр үстүндө торолгон, эрдик менен чоңойгон, каргадай кезден катыккан, кадырман журттун алдында кабылан сыргак атыккан. Кээ бирөөсү кеп айтат: «Улакандын баласы ушундан арта чыкты», — деп айтат. 12де бул сыргак жана көз камандын баласы көзгөрүнө көп чыккан, көңкү журттун данасы көкчө көз менен келишкен, найза кармабы кыстап, жанга такап тыкыстап, өмүлүү айза сунушкан, өрөп күйгөн көкчө көз энесин минтип тааныткан. Ала көдөк немени аргымактын үстүнөн аңтара коюп сал деле, арыстан сыргак эр болуп, ошол күндөн бери карай кагыш менен чабышка көндүм болгон шер болуп, көргөлүктүн бучкагын көргөзүп чыгып ушагын, ошондон аштап келген эмеспи. Кылым журтка кызыкты ата баштап келген эмеспин. Көпчүлүктүн көзүнө көрүнүптүр, өзүнө күбө болсоң сөзүмө, азыркысын сурасаң, аныктап кебин курасаң, атпай журттун алдында ашыгып чыга бер деле, арыстан эрдин жанында шашылып чыга бер деле, азыркысын эр сыргак ашпашымды бул аркы терки дегдектеп, ушул күндөн элбектеп, этек жеңи дирилдеп, көнө бойдун барысы жел тийгенде дирилдеп, көзүнү кетип кирилдеп, суук шамал ылдыйдан согуп турду, көрдүңбү? Бар кайраты боюна толуп турду, көрдүңбү? Дене бою чыйралып оңуп турду, көрдүңбү? Айбаты менен ааламды ажыдардай оп тартып, анан соруп эле турду, көрдүңбү? Акылындан аргызык жоруп турду, көрдүңбү? Эт жүрөгү чыйралып ооруп турду, көрдүңбү? Какан жактын түйшүгү дене бойду тердетип тооруп турду, көрдүңбү? Эң ошо көздү байкасаң, аныктап акыл чайкасаң, арыстан эрдин алдында кызмат кылып, шыпшынып ийилип турду, байкасаң. Мунун эпчилдиги билинип, айтар кептен такалбас кепчилдиги билинип, аркы терки сүйлөсө чечендиги бар экен, динге балбан арыбак эшендиги бар экен, айтар кептен чакылбас мунун бечендиги бар экен. Алардын андай таштайбыз, ар жагынан эр кабылан кабарынан баштайбыз. Антип минтип олтуруп, бата тартып болтуруп, кыйла кепти салыптыр. Кыран эрдин барысы омийин деп кол жайып жабыла туруп алыптыр. Азыркысын сурасаң, аркы терки шаңданып көрүп билген эмки журт. Эй, аркы терекиң жараданып, көрбөгөндөр таң калып, көк жал эрдин барысы оомийин деп кол жайып, бата тартып болгон соң, 40 кабары тизилип, коңурукту тартыптыр. Эй, жыбырап жылдыз толгончо, ошондо кыймылдабай жатып туруй. Кызыгын көрсөң, мындан көр, кыран эрдин барысы, кылымды баскан кызматы, чыган эрдин барысы, аркы терки шаңданып, азыркысын жараданып, кыйла кызык көп дүмөк, бойго батып туруптур, өткөн менен кеткенге эми ойгоң эле батып туруп. Азыркысын байкасаң, арыстан манасга булан, алмадай болгон башына 6000 сана бир келип, томуктай болгон башына 90 сана бир келип, ошондон аркы терки күндө санасы санга бөлүнүп, артында калган Ала Тоо ан ошондо көзүнө турган экен көрүнүп. Кайгысың эске түшкөндө, ошондо кабаттап жашы төгүлүп, эч жүрөгү зыркырап, бүткөн бойдун барысы аркы терки чыркырап, дене бою зиркиреп, көрүп турган адамдын күнү бою киркиреп, аркы терки чымырап, оозу башы кымырап, дене башы тыбырап, уйкуга батпай көк жаш эр санага батып саргарып, эмиң ой чаптырдың алыскан ой. Кечигиндин баянын эстеп өтүп айтайын, ааламга салган чуулган арстаның баатыр жомогун аңдап туруп айтайын. Акылга салсаң, азыркы баатырдын күчтүү намызы шер экенин айтайын. Бириги тууган агамдын бел экенин айтайын. Биз илдеп качкан адам жок, биринин баатыр көк жалдын эр экенин айтайын. Эй, кечегиден жазданган кел бербей душман качпаган ааламдын эри ушу экен. Тушанбас туяк чалынган, тумандап душман кол салса, туразынан таянбай, тумшуктуга какырбай, куршунду баатырың алакандай илимди сактаганын билебиз. Аяламды сапырып чачкандыгын билебиз. Асмандагы булутка азыр баатыр Айкөлүң акылы менен туюнтуп, тумандай көздү чуутуп, туразынан келгенде көз кыйырдың кулантып айткандыгын билебиз. Арстаның баатыр Айкөлүң акылыма салганда, ай мүлдөсү жаркыган баянын эске салганда. Батырдын жайың ушундай, азыр кызыңга ылайык кечең айбатың ашык батырдын ысыгына чыдабайт, суугуна тоң албайт. Ошого сүрдүң ал батыр, кудай бетин салбай кал. Көктүн түшү калгандай, көркү күчтүң ар кандай, жерден чыга калгандай, жер көтөргөн балбандай. Жеткилең батыр көк жалга, жер жайнаган кол келсе, жеке чыгат тайманбай. Жер көтөрүп төрт мыкчып, бүктөгөндүн байкасаң, кылымды чайкап бир көзүн көргөндүгүн аңдасаң. Азыр кызым анасың, алкынганын карасаң, айбатына булуп ак байдайга токтогон. Ан ошондун көргөндө аламдын эли жүрөгү бир муштумдай балтырыйт, бир башкача түйүдөт. Берегиндин жомогун берип айтып келгенде, 5000 жылдык тарыхтын эсебин айтып келгенде, эн ошондо Маназдын көсөлөкөтү сүлөтүн, атка минген келбетин ала тоодой көрүнөт. А чиркин көрсө көңүл бөлүнөт, зарына чыдабай аңдаган пенде көрүнбөйт. Атаңдын көрүнүн үйү сыртаның батыр Айкөлдүн сымбатына көз салсаң, эт жүрөгүң зыркырайт. Эң аяламга тең көлчү чоң турпатын карасаң, чочугандан чочунат. Капталынан карасаң, 6000 батыр 100 шердин эң экидиди конгондой. Маңдайынан байкасаң, атаңдын көрү батырга арстандын сүрү көрүнөт. Көрсө көңүл бөлүнөт, көрсөң кызык тамаша эренин батыр көк жалың. Ошол кезде сырттаның добул бастың кагыптыр, чыркыраган үн чыгып, чымындын үнү чыр болуп, зың-зыңдаган калкандар зымырыгы кубулуп, күн нуру тийген жерлери жаркыраган нур болуп, жамы журтуң чогулуп, жарандарың колугуп, жабырта эптен урушуп. Азыр кызы Маназың кебин айтып турганы: «Айланайын жарыктык, кечээ чоң атамдын кеги бар, чогулуп турган деми бар, ата баба кеби бар. Акылга санап мен жүргөн ата кимдин өчү бар?» Бабалардын кеги бар, бар күнүмдө жок болбойт. А дүйнө кетер чак болсо, азыр алып өтүүчү аянбаган шер болот. Арыстаның, баатыр көк жалың азыр айтып улады. Айбалтасы зыркырап, кында кылыч кыркырап, кымбатың зекен эр Манас, кайта кебин уласаң, айланайын калайык, акылыңа тыңдачы. Күбүр шыбыр токтотуп, көңүлүңгө сыйсаңчы, көп кызыкты жомоктон көрүп бүгүн аңдачы. Көрсө көгүл бөлүнгөн көк жалдың, Манас баатырдын баянын канаң ашыпа тыңдачы. Ысык чайдын деминдей ызгарды, сууктун кышында кудай бетин салбай кал. Азыр угуп тыңдасаң, арыстаның Манас баатырдын баянын айтып уласам, кечегинин киринин чабып келген эмеспи. Аяламдын өзү ак тулпарын алкынтып бастырып келген эмеспи. Колжаң саза дүйнөнү ошол кезден арыстаның кемирип келген эмеспи. Билген ушу дүйнөнү аяламдын өзүнө жар чакырып, ошондо айтып келген эмеспи. Дин таратып, ааламга чабып келген эмеспи. Билбеген ушу кызыкты билип келген эмеспи. Билгин туйгун адамга ак алмадай болгон башына алтымыш сана мүшкүл салып келген эмеспи. Эң эт жүрөктүн өзүнө туңарматып, кылкытып, намызына турушуп, аркы терки курушуп, найза чанын карматып, ок жарагын камдатып, так ошондон жарыктык эң аскердигин ошондо айтып келген эмеспи. Камдап туруп бежиңге чабыш баштап, айкөлүң ачыркин аттанып келген эмеспи. Эң азыркысы көк жалдың каңырыгы түтөдү, ата баба кегинин аламдын эли дүрбөдү. Аяламды чапчызам, алаканга бек салсам, эч болбоду дегенде, бежиндин элин беш каман, беш бөлөкчө мен кырсам, такыр болбой калды деп, азыр карап байкасам, арыстандарың кытайдын алмадай башын мен алсам, сымбаты экен кытайдын. Сыртынан карап байкасам, жалын оту өрт болуп, тозоктун тузу чуркурап, көк сапырып буркурап, эңгериндей сурнай тартылат, бакылдатып бакырат. Атаңдын көрү дүнүйө, азыркы Манасың билгичтиги бир башка, сөлөкөтү сөлөтү, атка минген келбети Ала тоодой көрүнүп, кебин айтып улады. Кече эртең таң улайып атканда, суюлуп жылдыз батканда, жердин бети кылкылдап. Тараза жылдыз нурунан чөптүн башы жаркырап, анда турган жаныбар бири бирине ошондо адамча кызыл тил бүтүп, акылына чайказа кер ошогу дүйнөнү кемирип салчу немедей кер батырың кыргыздын ар кемесин аңдаза көрсүн кызык тамаша. Алды жакка көз салса, ай алдында дайранын толкуну толуп, бук болуп, топоңдору туз болуп, жердин бетин жылтырап, эр Маназдын көзүнө арстандын түрү кулат. Анын артын караса, үйдөй болгон кара таш. Атаңдын көрү дүнүйө көлөкө тийген жерлери көрсүн кызык тамаша. Көдөндөн ыргып кетчүдөй сүрүн көрүп байкаса, сүрдөбөгөн адамдын түрүнүн тайып кетчүдөй, чылпагы ирин каткандай чыңырып үнүн салганда, аяламдын ааламы табышынан баткандай. Анын артын караса, кечегинин батырдын чоңуй болгон кара таш. Анын жанын байкаса, жанаң айылгандын баарысы аң болгонун сөгүлүп, жердин бети ачылып, күн нуруна чагылып, калкан сүрү көрүнөт. Кайта барып караса, андагы жердин көп сыры алмадай болгон башына андап туруп төгүлөт. Азыркысы сынады аяламдын бермети, көрбөгөндүн нечени. Көзүң көрсөң көңүл ток, көргөн адам келбети. Андан ары байкаса, арыстаның Манас көз салсаң, кунай бетин салбай кылкылдаган бежиндин кыйындыгы көрүндү. Кайнап жаткан тозоктун ошонто чыркыраган кызыл чок, ошонун жалын оту бөлүндү.